Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, амансыздарбы? Биз Алайдабыз, туугандар. Бүлөлүдө кайрадан чыгарылыш ушул Жумурат чөкара сатууга чыгып атат. Аттын ээси Арсландан маалыматты силерге алалы. Бул аттын мүнөздөмөсү, ат кандай экенин, туугандар, азыр алдыда шашпай айтып берели. Арслан, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Замир аке, кандайсыз? Жакшы, өзүң тынчсыңбы, Арслан? Арслан. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Жакшы. Өзүңөр отурасыңарбы, тынч? Отурабыз, аке, жакшы. Чөкарды сатайын депсиңер. А, чөкарды сатайын дедик, аке. Аныбар жумуру келген жерге жакын, кеңиригиңе ыңгайлуу болот экен, маалыматын бересиңер, а? Я, бунун маалыматы биринчи бул Жашынан баштайлы. Немесине жашы 8 жаш. 8 жаш. 5 жасы экен да. Болуп калды, жазга. Такшалып калган ат десек болобу? Бул такшалып калган. Такшалган ат. Такшалган ат. Үйүргө да такшалган, улакка да. Улакка дагы, үйүргө дагы. А, үйүргө. Ушу Бүлөлүдө жайлоого чыгып, мындай үйүрдө жүрөбү? Үйүргө жайлоодо бул только ушу жаз келет, үйүргө коюла турган. Кайра күзгө мал эле эртерээк кармап чабылат. Чабылат. Бул аттын мындай таги каяктан келген? Бул таги кол бала ушул эмеде чоңойгон. А, ушул жерде эле чоңойгон. Айылда чоңойгон. Бул атасы өзү пастан келген деп. Бул атасы будан да жоон. Чөкөр беле? Жок, ол тор ат эле болчу. Мунун энелери чөкөр да. Тарбияны өзүңөр берипсиңер да? Тарбияны өзүбүз бергенбиз, кол бала кылып. Кол бала. Жакшы. 5-5ке чабылганбы? 5-5ке чабылган, а. 5-5ке чабылган. 5-5ке азыр да чап берсе болот. Оозу элпек. Оозу элпек. Аламан улакта баягы алып кирип алып айландырсаң, ого сапсын жана. Экинчиге өтө иштегидей, а? Экинчиге иштейт да. Экинчиге иштегидей. Эми аттын бою 1.55 дедиңерби? Аттын бою 1.55тен жогору, плюс. Жогорураак. А, плюс. Жогорураак. Бунун мындай үйүрү жакшыбы? Үйүрү өтө сонун. Өтө сонун. Ушу 20га жакын эмелерге коюлат, бээлергечи. 20 жакын бээни. Биздин эменен көрдүңүз. Кулундары ушуна чөкөр түшкөнбү? Жок, кулундары тору түшкөн. А, тору түшкөн. Караңыздар. Аттын туяктары таза. Туяктары таза, ол жактары Ал жагына жакшы. Жок. кепилдик бар. А, кепилдик. Ден соолугуна, а? Жооштугуначы? Жооштугу да жоош. Жооштугу дагы жоош. Аял адамдар деле карай берсе болот. Баягы жетелеп сугарбайт го эми, бирок мындай чөп салып, жем берип, челектеп сугарса болот. Аттын бир чуркаганын көрбөйлүбү, а? Көрүңүздөр. Ары бери бастырып, баасы дагы жеңил баага коюлат экен, достор. Чөкардын. А, өткөрчү. Жүрөктүү топко киргендер. Жүрөктүү эле, жүрөктүү. Аха. А, өткөр. Оозу дагы жумшак. Оозу жумшак, оозу өтө жумшак. Тайказанга кандай неме кылат? Тайказанга жакшы токтойт барганда. Жакшы токтойбу? А. Эки жака буруп койчу, оңго, солго. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Аттын буроолорун көрөлү. Бунун баасы канчага коюлат? Мунун баасы жөндө эле кылдык. Баягы элге окшоп доллар соллар деп эле, сом менен эле 230 миңге койдук. 230. Кудай кааласа, дагы сурайт. Дагы сурайт, а. Дагы сурайт, а? Мына, бир жакындатып коеюн. Аркан колуң туяк тебеленип тура. Булар тебеленди, баягы улактарда. Кайсы номерге чалыш керек? Номерге 220 +996 220 менен 63 63 89 66. 89 66. Мына, достор, номерди экранга жазып койдум. 230 миң сомго бааланып. Токтош, бир баштарын, омуроолорун бир көрсөтүп коелу. Ат жоошпу өзү? Ат жоош, а. Тээп тиштебейт. Жок, ондой өнөрлөрү жок. Андай жаман өнөрлөрү жок. Мына, достор, номерди коюп койдум. Үйүргө издегендер, 5-5ке чабам дегендер болсо, ушул чөкарды көрсөңүздөр болот. Бияка бастырың. Мына, чаркаяктарын бир көрөлү дагы, туугандар. Соодага береке дейли. Бүлөлүнүн аты, туугандар, ушул аттын маалыматын силерге жеткирип койдук. Базарын берсин, туугандар. Болду.